Саламатсыздарбы, урматтуу теңиртоолук мекендештерим. Мына бүгүн сиздер менен ушул куттуу Нарын жергесинде жаңы спорт комплекс ачуу аземине катышып атканыма мен дагы абдан кубанычтамын. Бул Газпром балдарга долбоорун алкагында буга чейин мамлекетибиздин шаарларында, региондорунда ушундай спорт комплекстер курулду. Мына бүгүн заң караган спорт залынын сарайын сиздер менен мына ачып олтурабыз. Сиздердин баардыгыңыздарды ушундай жаңы караган спорт комплекс менен курулушу менен чын жүрөктөн куттуктайм. Куттуктайм. Ана ушундай теңир толук мекендештериме белек кылып берген ушундай имаратты, белек кылып берген Газпром ишканасына терең ыраазычылык билдирем. Урматтуу мекендештерим, бул эми Россия мамлекетинин колдоосу менен болуп атат, билесиздер. Россия биздин союздашыбыз, стратегиялык өнөктөшүбүз. Россия биздин жакын жана ишенимдүү дос өлкөлөрдүн бири. Россия менен биз тагдырыбыз бир, тарыхыбыз бир, мамлекеттерибиз. Россия биздин мамлекеттин эң ири инвестордун эң алдыңкы сабында турат. Мына Россия Федерациясы президенти Владимир Владимирович Путин менен мына жолугуп турабыз, расмий жолугушууларда. Ошондо дагы социалдык экономикалык байланыштар, маданий гуманитардык байланыштар, аскерий байланыштар боюнча дагы көп сөз болуп, ал боюнча көп долбоорлор бар. Алар боюнча да келечекте көптөгөн долбоорлор ишке ашат. Анан мына айрыкча мен токтолуп кетем, ушул Россиянын Газпром концерни, Кыргызстандагы Газпром компаниясы мына бизди, Кыргызстанды күйүүчү майлоочу майлар менен жаратылыш газы менен мына камсыз кылып келатат. И бул компания бизде эң ири компаниялардын бири болуп эсептелет. Бул компания биздин экономикабызга ушу келгенден бери инвестициянын деңгээли мына 30 миллиард сомдон ашты. Ушу иштегенден бери 42 миллиард сомдон ашык мына салык төлөдү. 10 миң биздин Кыргызстандын жарандары ошол жерде жумуш орунда мына иштеп жатышат. Анан мындан сырткары дагы Газпром баардык аймактарда айтып кеттим ушундай спорт комплекти салып, мына азыр Бишкекте дагы 960 орунду заманбап эң алдыңкы мына балдарга, мугалимдерге баардык шарты бар мына мектепти салып атышат. Буюрса кийинки жылдын 1 сентябрына тапшырып беребиз деп турушат. Мен жана айтып кеттим, 9 ушундай комплекс курушту Кыргызстан боюнча. Бунун санын азыр 16га жеткизебиз деп мага убада берип атышат. Мындай компания менен ар дайым колдоп мына иш алып кетабыз. Биздин экономиканын өнүгүшүнө дагы Газпром компаниясы салымы абдан чоң, абдан жогору. Айрыкча билесиздер, мына Газпром концерни менен Россиянын ошо биздеки Газпром Кыргызстан компаниясы менен мурун келишим түзүлгөн генералдык план бар. Ушу Кыргызстанды газ менен камсыз кылуу боюнча, газификация кылуу боюнча 30 жылга чейин. Мына бул иштер дагы мына азыр аткарылып жатат. Азыр мына бүгүнкү күнгө буюрса 16 мына жыл массивдеп коет конуштарда Бишкек, Чүй, Ош областында 400 километрлик мына газ бөлүштүрүү сеттерди мына курушту. 400 километрлик 20 миң үй бүлө 20 миң үй бүлө ошол газификация болгонго мына азыр шарт түзүлдү. Андан сырткары мына биз 22% Кыргызстан боюнча газ менен камсыз болгонбуз. 2030 жылга чейин ушуну 60% чыгарабыз деп 400 айылды газ менен камсыз кылабыз деп мына Газпром мына иштеп атат. Мен терең ишенем. Буюрса ушу Кыргызстандагы Газпром иштеп аткан Газпром мына биздин экономика дагы жакшы салым кошуп атат. Бундан ары дагы биздин кызматташыбыз абдан жакын болот деп и бундан ары да тереңдейт деп мен абдан ишенем. И буга буну буюрса бишке ашырабыз.
ушул жерде, ушул спорт комплекс елге кызмат кылып, ушул жерден биздин жакшы спорт чеберлер чыгып, чемпиондор чыксын, жакшы жаштар чыксын ушул жерден. Жаштар чыгып, биздин элибиздин, мамлекетибиздин намысын коргогон жаштар көбөйсүн. Баардыгыңыздарга Кудай ичин ден соолук берсин, ушун өмүр берсин.